Ким экен? Айта албайм, бала ары карап жатат. Салтуша, бери карачы мындай. Апа, кантип карадым элем? Канчанчы балаңар болот э, буюрса? Азыр алты кызыбыз бар, буюрса жетинчи балабыз. Болчу, батыраак айтачы. Кызга уулдай мамиле кылып койсо, артынан уул келет экен. Уул болсун э. Тим эле заказ бересиң го, анда өзүң турбайсыңбы? Куттуктайм. Сиздики кыз. Мен айткан нерсени точно кылышың керек болуп калды окшойт. Салтуша, тетиги эмне кылабыз эй? Эмне кылаарды да билбей калдым. Энедей болуп сен да бирдеке деп койсоң болобу? Башында өзүң эркек бала кылып тарбияладың го. Айкан апанын алты тобун уурдап, досторуна шашлык жасап бере салган. Тема, тема. Кошуна айылда бир баланы сабап коюптур. Аксакалдын колун чыгарып коюптур. Эптеп күйөөгө көрбөсөк, соттолуп кетет бир күнү. Кандайчы? Кармасам ай. Кечиресиз, уул болсун деген сизби? Уу болсун, уу болсун. Э, сен көп сүйлөп, барып бутуң жуучу. Эмнеге сразу бутуң жуучу? Мына кичине кош келипсиң. Бул сага. Кайдагы зал насыбай атат экен, насыбай. Койчу. Сигарет эмес. Бирок сен кызсыңбы же эркексиңби? Эмес, братан. Кылсам болду. Братан, айтпадым беле, кол чачайсың азыр. Караңгы. Туңгуюк. От алдыр да эми. Эми мындай аракет кыл да кичине. Эркексиң же кимсиң? Э, түрмөдө койдуңбу? Э, рахмат, э, от души. Анын ички сезимдери менен эсептешпейсиң эле. Ал сыртынан ушундай орой болгону менен ичинен напназик эле кыз. Жанымда болчу. Анын ичиндеги кичинекей кызды тарын төрбөгүлө. Сенин жаның. Давайте. Кыз эмес эле, бала болду го мына.